Ассалому алейкум, Мобил Лайф каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Так, бизде ушундай наличиедагы телефон, туугандар, баягыда Samsung Galaxy A13, память 64, оперативкасы 4, ушундай аппакай цветте, туугандар. Комплектте коробка документи менен жана Type C кабель, чехол подарка, туугандар, прозрачный чехол бар. Так, бул телефон эмне косягы бар десеңиздер, туугандар, экранда трещинасы бар, бирок иштешине никак не мешать этпейт да. Мынакей, дисплей өзүнүкү родной, алмаштырып алсаңыздар болот, туугандар. Булар арзан эле, анткени буларда AMOLED экран эмес да, арзан эле турат. А так экран иштеши, баардыгы кызык. Уже единственный минус эме экен да, трещина экен. Зато коробкасы менен, туугандар, телефон регистрация болгон. Коробкасы менен табыш өтө кыйын, туугандар, ошого болгону 4500 сом эле алсаңыздар болот, туугандар. 707 29 26 29го чалып, жазып, WhatsAppтан алып кетсеңиздер болот, туугандар. Анда эмесе, кийинки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.